Ассалому алейкум, урматтуу Жалал Абад каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 14-март, Жалал Абад областынын Токтогул районунун мал базарындабыз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, видеого лайк басып, досторуңуз менен бөлүшүп, сунуштар болсо, комментарийге калтырсаңыздар болот. Андыктан базардын бааларын байкап кетели. Туугандар, Токтогул жылкы базарындабыз. Мынакей, туугандар, Токтогул ат базарынын алдыңкы аттарынан бири окшойт. Досум, жашы канча экен мунун? Үч асы. Үч асы. Акчасын канча деп атасыңар? 80 000 сом. Кеми барбы? 80 000 сом кеми бар. Улагы барбы? Улагы барбы? Бар. Үйүргө коюлган бекен же коюлган эмеспи? Үйүргө коюлганбы? 80 000 сом. Мынакей, артынан көрүңүздөр, туугандар. Артынан. Бою канча экен мунун, бою? Төштөрү. Жанына туруп койчу, көм. Жанына туруп койчу. Боюң канча метр сенин? 1.70, мынакей. Ушунда 1.60 чыгып калат экен да бул, э? Телефон номер айтабызбы? Канча менен? 704 менен. 46 44 15. Андыктан телефон номерге чалып, байланышып билсеңиздер болот. 80 000 сом. Үч асы дейт, улагы бар экен. Үйүрү да бар экен. Мына, туугандар, дагы бир ат. Жашы канча экен, досум? Жаңасы. Жаңасы. Акчасын канча деп атасыңар? 70 000 сом. Улагы барбы? Жаңы үйрөтүлүп. Эми болот буюрса. Эми болот. 70 000 сом деп атасыңарбы? Кеми барбы? Төштөрү жаңасы дейт. Мынакей, артынан көрөлү, достор. Телефон номер айтабызбы, айтпайбызбы? 705 менен 56 90 08. Кайсыл жердин аты бул? Токтогул Чоң Арык дейт. Телефон номерге чалып байланышып билсеңиздер болот. Мынакей, ургачылар. Таксырым, жашы канча экен мына биринчидегин? Эки асы. Боозбу бул? Акчасын канча сурап атасыңар? 80 000 сом. Кеми барбы? Кеми бар. А бул жанындагынын жашы канча экен мунун? Бул дагы эки асы. Акчасы канча мунун? 75? 75 000 сом. А бул жанындагычы? Бүт эле жалаң эки асилер булар, э? Акчасы 75 000ден. 75 000 сомдон. Кайсы канал? Жалал Абад каналын, таксырым. Мынакей. Эки азы дейт. Ургачы белер. 75 000 сомдон. Таксырым, телефон номер айтабызбы? Айтпайбызбы? Телефон номер тилекке каршы айта албайбыз дейт агабыз. Бул жакта соода болуп атат. Жашы канча экен мунун? Жашы. Жаңасы. Канча деп атасыңар буну? 55 000 сом. Соода болуп атат да бул жакта, э? Канчага соода болуп атат? 51 000ге бербей атат агабыз. Жаңасы 55 000 дейт. О, сатылдыбы? Канчага сатылды? 51 500 сомго сатылып кетти, мынакей, туугандар. Жаңасы. Жашы канча экен мунун, досум? Кунан дейт. Кунан. Акчасын канча деп атасыңар? 45 000 сом. Кеми барбы? Соода кылыштыбы, кыла элекпи? 39га келип атат. 39га келип атат дейт. Кунан экен. Мурат. 45 000 сом. Туугандар, бул жакта дагы бир кунан. Акчасын канча деп атасыңар муну? 45? 45 000 сом бул дагы. Кеми барбы? Соода кылыштыбы, кыла элекпи, таксыр муну? Соода эми сурап кетип атышат. Канча беришип атат? 42 берди. 42 000 сом берип атыптыр. Агабыз бербептир. Артынан YouTube канал. Бул жакта кулундар да булар, э? Же тайбы? Тайлар. Баары бирдей эле окшойт жаштар, э? Тайлар бул жакта. Акчасын канчадан деп атасыңар булар? Подряд 26 000 сомдонбу, э? 26 000 сомдон кеми бар дейт. Эркек тайлар 26 000 сомдон. 26 000 сомдон дейт. Туугандар, бул жакта дагы бир жашы кунан дедиңизби? Бул кунан экен. Жашы кунан. Акчасын канча сурап атасың? 45. 45 000 сом. Кеми барбы? 40ка сурап атат. 40ка сурап атат, бербептир. Бул дагы 45 000 сом дейт. Кунан экен. Пародасы кандай парода экен? Парода. Туугандар, кой базардабыз. Канча деп атасыңар муну? 12 деп атабыз. 12 000 сом. Кеми барбы? 12 000 сом кеми бар. Бозбу бул? Жок, кочкор, кочкор. А, кочкорбу бул? Кочкор экен. 12 000 сом. Куйругу момундай болгон куйрук. 12 000 сом дейт. Жакта козу. Канча деп атасыз абам? 5,5 бирөө алам деп кетти. Өзүңүз канча деп атасыз? Мен 6 деп атам. 6 000 сом деп атыптыр. 5,5 миң сомго соода болуптур. Козу. Бул жакта бычма кочкорлор экен. Мына козу, мына биринчиси. Экөө тең эле козу. Экөө тең козу дейт. Акчасын канча деп атасыз булардын? 8,5, 9,5. Бул 8,5, аркасы 9,5 экен. Жанындагы текеби же секеби? Эчки. Канча? 4,5 миң сом. 4,5 миң сом. Булар 9,5 миң, булар 8,5 миң. Бул жакта эне бала койлор. Аба, канча деп атасыз буларды? 8 деп атам, сразу. 8000 сом эне бала койлор. Булчу, бул жанындагы? Бул 8,5. 8,5 миң сом болду. А мына жакта чоң турат мынакей. Кана чоңдору? 12 канча турат? 12. Куйругу, козу жакшы. Кочкорбу бул? 12. Баласы. Ургач. Ургач экен, э? О, эне бала 12 деп атасыңарбы? 12 миң сом. 11,5га болот. 11,5га болот дейт. Бул жанындагылар, булар деле койлорбу же кочкорбу? Бул кой, наркысы козу. Канча деп атасыңар муну? 7. 7000. Аркынсынчы? 6,5. 6,5 миң, бул 7000 дейт. Ургачы. Бул жакта козу же эме? Козу. 7000дик козу. 7000дик козу экен. Кочкорбу бул? Ургачыбы? 7000 сом деп атыптыр. Буларчы, таксырым, канчадан булардын ценасы? 7,5. 7,5 миңден булар. Ургачы да булар дагы, э? Экөө тең. Койлор 7,5 миңден. Таксырым, койду канча деп атасыңар? 8 деп атам. 8000 сом. Кочкорбу бул? Ургачыбы? Ургач кой. Бул жакта дагы бир кой. Акчасын канча сурап атасың? 11 миң? 11 миң сом кеми барбы? 11 миң сом кеми бар дейт. Жакшы. Семиз союшка экен. 11 миң сом. Таксырым, канча сурап атасыз буларды? Сен алар. Канча деп атасыз? 11 миң. 11 миңденби? Койлорбу булар же кочкорбу? Кочкор бул. Бул кочкор экен, мунусу кой дейт. Кайсы канал? Жалал Абад каналы, Жалал Абад. Мынакей, туугандар, Токтогул кой базарынын эң алдыңкы кочкору окшойт бул. Мынакей. Аба, канча деп атасыз муну? 17. 17 миң сом. Кеми барбы? Болот биразыраак. Бир азыраак болот дейт. Багылыштыбы, кыла элекпи? Канча беришти? 15 миң берип. 15 миң берип атат. Кичине кошсо берип саласыз. 1000 сом болсо берем. 1000 сом кошсо берем дейт агабыз. Мынакей. Канча экен? Куйруктары 17 миң сом. Токтогул кой базарынын алдыңкы кочкор экен мынакей. Красавчик кочкор экен. Бул жакта бычмалар дейт. Акчасын канча деп атасыз булардын? 13 миң сомдон. Бул үчөө 13 миң сомдон да ошондо, э? А, экөө 13 миң сомдон. Жанындагычы? Ондагы 6,5. 6,5 миң сом. Бул текеби, секеби? Эчки. Эчки. Канча деп атасыз муну? Эчкини 4,5. 4,5 миң сом. Туугандар. Бул жакта дагы бир красавчик кочкор бар экен. Токтогул кой базарында. Аба, канча деп атасың мунун акчасын? 20, 20. 20 миң сом. Кеми барбы? Кем азыраак кем бар. Азыраак кеми бар дейт. 20 миң сом. Булар козулар канчадан деп атасыз? Козу же койбу булар? Жок, койлор. Канчадан деп атасыз? 8000 сомдон. Баары 8000 сомдонбу? Оптого 8000. Оптумга 8000 сомдон дейт. Бул ошондо арзан болуп калабы, кымбат болуп калабы? Бул жакта 20 миң сом. Бул кочкор баке. Таксыр, канча деп атасыз буларды? 7000 сомдонбу? Козуларбы булар? Козулар. Кочкорбу? Бычмалдар. Бычмалар экен булар. 7000 сомдон дейт. Мынакей, бул жакта акчасын канча деп атасыз булардын, таксырым? 7ден. 7000 сомдон. Кеми бар. 7000 сомдон кеми бар дейт. Үшөө. Бул жакта Козулар. Козулар экен. 7000. 7000 сомдон. Буларчы, булар дагы силерденби? Улактан. Улактар. Канча деп атасыңар бул улактарды? 2600дөнбү? 2600. Казык каналын көрөсүң да муну. Жалал Абад каналынан. Жалал каналынан. Жакшы. Мынакей. Менин атым Эрлан, Токтогулдан. Эрлан агабыз салам айтып жатат. Бүт Кыргызстан элине жана Россияга, а? Тааныгандар болсо, Эрлан агабыздан салам. Токтогул шаарынан. Акчасын канча деп атасыңар мунун? 13 000 сом. Кеми барбы? 13 000 сом кеми бар. Алып кетмек белем. Мынакей, бул жакта Токтогул кой базарынын эң красавица кою окшойт бул, э? Сизди кошо тартып кое берейинби? Канча деп атасыз акчасын мунун? 10 000 сом. Кеми барбы? Кеми бар. Соода кылыштыбы, кыла элекпи? Соода боло элек. 10 000 сом. Сиз? Канча деп атасыз буларды? Булар жети деп атат. 7000 сомдон. Козуларбы булар? Козулар. 7000 сомдон дейт. Туугандар, аныктан сиздер менен Жалал Абад каналы болду. Каналга жазылып, видеого лайк басып, видеону бөлүшүп коюңуздар. Кийинки чыгарылышка чейин саламатта калыңыздар.